Казакстан бир түндүктүн алдында 130 ашык улуттун башын бириктирген ааламдагы эң көп улуттуу мамлекеттердин бири. Ар бир улут бул кереметтүү салтты, майрамдар, кызыктуу тарых жана өзгөчө адамдар. Өзүнүн түп тамырыңды билип, өзгө элдин маданиятын урматтоо, достук, жарокерликти жана тынчтыкты жайылтуу. Салам, бул Recipe for Friendship көрсөтүүсү. Менин исимим Алевтина Мадиярова. Ай сайын ар бир программада биз сиздер менен бирге ар түрдүү элдердин каада салттары, маданияттары жана үрп адаттары менен таанышууну улантабыз. Белгилүү болгондой, абдан тажрыйбалуу изилдөөчүнү, саякатчыны дагы таң калтырган бул этникалык көп түрдүүлүк казакстандыктар үчүн адаттагыдай эле көрүнүш. Анткени менен азыр биз сөз кыла турган этностук өкүлдөрү казак мейкиндигине мүнөздүү эмес. Африкалыктарды, тагырагы Нигерия менен ганалыктарды тосуп алыңыздар. Биздин түшүмдөрдөн африкалык тамагаш даярдоого мүмкүнбү? Биз даярдап жаткан нерсени fried rice деп атаса болот. Өзбек ашканасында аш бар. Ал эми биз ошондой эле ашты африканыкында кылып даярдайбыз. Айтсаң да, сен казак тамактарын жейсиң беле? Ооба, мен казак тамактарын абдан жакшы көрөм. Биринчи эле беш бармакты. Африкада кеңсеге эмне кийип келишет? Костюмунан кантип ажыратууга болот? Сиздин жаңы танышыңыз кайсы аймактан? With this Ghana style, you know. Сиз муну кантип көрө аласыз? Ghana style. Мени карап туруп эле Африкадан экенимди дароо түшүнөсүз, бирок негизинен Ганада ушундай кийинишет. Ошондой эле биз бийчилердин өнөрүнө күбө болуп, ырларын угабыз. Сагынам, сагынам мен өзүмдү. Мангиге суюк деп ойлом сени. Ошентип мен бүгүн балким Астанадагы көптөрдүн көңүлүн өзүнө бурган жигит менен тааныштырам. Бул Абдулкерим, менин жаңы таанышым. Ал мени өз өлкөсүнүн тамагын бышырууну үйрөтөт. Бул нигериялык тамакпы? Ооба. Керим бизди Астанада кабыл алды. Бул жака ал иши аркылуу келип калган. Бирок анын түштүк Казакстан менен байланышы бар. Келиңиздер анда бул туурасында кененирээк айтып берели. Кел баштайлы. Ошону менен бирге сүйлөшүп да калабыз. Макул, ооба, кел баштайлы. Биз таанышканда даярдап баштаган тамактын атын билүү анчалык жөнөкөй эмес болуп чыкты. Керим өзү Йоруба уруусунун өкүлү. Ошондуктан аймактагы продуктулардын аттары албетте жергиликтүү тилде айтылат. Ал эми аны котору же ага окшош үлгүнү сүрөттөө ар дайым эле ийгиликтүү боло бербейт. Бизде Африкада ар бир мамлекетте, негизинен 57 мамлекет бар жана алардын ар биринде өзүнүн даамдары менен тамак аштары бар. Бирок мен Нигериядан. Ошондуктан бүгүн тамакта кандай даярдаш керектигин айтып бергим келет. Ар бир уруктун өзүнүкү, эми өзүнүн ашканасы. Африка континентинде укмуштуудай. Адамдардын айрымдары ал жака баруудан корксо, кээ бирин тартып турат. Бирок кандай болбосун, биз Африка континенти тууралуу көп нерсени билишибиз керек. Белгилүү болгондой, биз алар туурасында дээрлик эч нерсе билбейбиз. Расмий маалыматтар боюнча континентте 60 мамлекет бар. Ар кандай маалыматтарга ылайык, этникалык топтордун жана улуттардын саны 500-дөн 8000ге чейин жетет. Абдул Йоруба уруусуна таандык. Ал аймактагы 10 ири уурулардын бири болуп саналат. Йорубанын тукумдан тукумга мурас болуп келген жери Батыш Африка. Алардын тарыхый борбору Бенин болгон. Жалпысынан дүйнөдө 25 миллиондон ашык адам Йоруба уруусунан. Орто кылымдарда Йоруба алгач мамлекеттик билим берүүнү түзгөн. Ал эми 18-чи кылымда империя түзүшкөн. Ал бүгүнкү күндө чыгыштагы Нигер дарыясынан тартып, батыштагы заманбап Ганага чейин созулат. Окумуштуулар орто кылымдарда эле бул элдин маданиятынын өнүгүү деңгээлин абдан жогору белгилешкен. Ошондуктан алардын ата бабаларынын мурасы көп жылдардан бери унутулбай, ушул күнгө чейин сакталып келет. Ал эми биз болсо бүгүн Йорубалыктардын салттуу тамак ашын даярдайбыз. Түшүнүктүүрөөк, ошол эле учурда экзотикалык даам, керектелүүчү жепаржеттүү заттарды, май татымалдарды. Биздин жаңы досубуз үйүнөн алып келгени менен негизги ингредиенттерге биздин өнүмдөрдү колдондук. Бул буудай, бул жактагы же Африкадан алынып келинди беле? Африкадан. Сен бардык продуктуңду алып келдиңби? Жок дегенде эт казакстандыкыбы? Эт казакстандыкы. Баары жайында. Сабиз дагы бул жакта болуш керек. Сабиз, ооба. Ал эми буларчы? Бул креветкалар. Креветка күкү? Ооба. Кургак креветкалар. Анын жытынан дароо эле тапса болот.
Биз колдонуп келген кадимки күн карама майы африкалыктар үчүн экзотика. Алар айрыкча биринчи сыгып алынган кызыл пальма майын колдонушат. Бул май бул талдан алынган атайын май. Бул абдан жакшы жана пайдалуу, жегенге дагы жакшы. Кээ бир адамдар бала төрөлгөндө анын терисин ушул май менен майлашат. Ооба, чындыгында эле тамак ашка жана косметикалык каражат катары дагы колдонууга ыңгайлуу. Ооба, бул пальма майы деп аталат. Баарынан дагы ар кандай кошулмалар табышмактуу болду. Кызыл калемпирди билем деңизчи, бирок андан башка дагы мен билбеген көптөгөн чөп жарлар, жети буркураган күкүмдөр бар экен. Аймактын салттуу ашканасы бул амалдан даярдалган татымал. Бул туурасында кийинчерээк сөз кылабыз. Негизи эттен, балыктан же жашылча жемиштен жана соустан турат. Тамактагы ар кандай жагымдуу жеттер дал ушул кошулмалардын эсебинен болот. Аба ырайы өтө ысык келген бул аймактарда ачуу татымалдар зарыл болуп эсептелет. Анын үстүнө алардын басым досу тамак сиңирүүгө жардам берет. Кошулмалар. Мына бул африкалык кызыл. Бул абдан ачуу. Даам татып көрсөң болот. Ого, ачуу экен. Эми бул азыктар тааныш болгону менен бул жерде буудай, күрүч, эт баары бир окшош таамга келтирүү абдан кыйын. Ошондой эле бизде сабиз, пияз, балгар калемпири, сарымсак, томат, бул эмне жүгөрүбү? Жүгөрү жана жашыл борчак. Ошентип бүгүн биздин дасыркондо Абдулкеримдин апасынын рецепттери менен даярдалган демделген эт жана жашылчалар кошулган күрүч. Мына карасаң, сен музыкантсың, ыр жазасың, тамак даярдаганды ким үйрөттү? Эми мен кичинекей кезимде күнүгө апамдын жанында жүрүп, анын тамак даярдаганын көрчүмүн. Африкада эркектер тамак жасайбы же аялдар элеби? Бизде баардык эркектер тамак жасай алат. Бул жигиттин биздин аймактарга көнө тургандай убактысы болду. Ал 3 жылдан бери бул жерде жашап, ал тургай үй бүлө күткөнгө жетишкен. Ошондуктан ал жергиликтүү тамактарды дагы жактырып жейт. Биз даярдап жаткан даамды fried rice деп атаса болот. Өзбек улуттук ашканасында күрүч бар. Биз болсо ошондой эле күрүчтү Африкадагыдай кылып даярдайбыз. Биринчиден күрүчтү жууп, тазалап алабыз. Давай я помою. Кол менен жууйюн. Жетиштүүбү же дагы керекпи? Болот, жакшы. Буга чейин айтылгандай биздин жаңы досубуздун Түштүк Казакстан менен байланышы бар. Анын жубайы ошол жактан жана азыр ал кичинекей баласы менен Тараздагы туугандардыкына коноктоп жүрөт. Сен бул жакта Казакстанда көптөн бери жашайсыңбы? 3 жыл болду. 3 жылда сен орус жана казак тилдерин үйрөнүп алдыңбы? Ооба, ой сен гений турбайсыңбы? Айтсаң да, сен казак тамактарын жейсиңби? Ооба, мен казак тамактарын абдан жакшы көрөм. Биринчи эле беш бармакты. Я сам готов беш бармак. Да, я готов. Беш бармакты мен өзүм даярдай алам. Мен даярдайм, бирок дагы африкалык калемпир жана дагы ачуу бир нерселерди кошом. Мен мантыны жакшы көрөм. Күрүч, борсок, кымыз, шубат. Шубат, кумран. Ооба, бул менен бизди таң калтыра албайсың. Тажрыйба көрсөткөндөй, казак дасторконунун кооздугу, дүйүм тамактары, ар түрдүүлүгү башка мамлекеттен келгендерди кайдыгер калтырбайт. Эт даяр болгончо күрүч даяр болду. Өзүң жөнүндө айтып берчи. Бул жакка каяктан келип калдың? Эми мен каяктан болмок элем. Бул жакта Астанада көптөн бери жашаган менин байкем бар. Ал бул жакта жүргөнүнө 11 жылдын жүзү болуп калды. Анын жеке бизнеси бар. Ошентип Керим Казакстанга англис тилин үйрөтүүчү болуп иштегени келген. Себеби ал англис тилдүү аймакта төрөлгөн. Анткени менен өзү музыкага абдан кызыгат. Мындан улам бул жакта өзүнүн тобун түзгөн. Анда өзү жазган ырларды ойношот. Ошондо сен бул жакка англис тили мугалими болуп иштегени келгенсиң. Бирок музыкага жакынсың.
Ооба, мен көптөн бери эл алдында чыгып жүрөм. Мен Африкада, Ганада көптөн бери бул элекмин. Бирок мен бул жакка келгенде англис тили мугалими катары иштеп жаткам. Какой стиль музыки? Музыкада кандай стилде ойнойсуң? Мен ар кандай стилде ойной алам. Мен Африканын улуттук музыкасын ойной алам. Музыканы жана дагы долбоорлорду жасаганды жактырам. Кызыктуусу Керим ар кайсы тилдерде ыр жазат. Анын катарында казакчалары дагы бар. Жана артисттин алдыдагы пландары абдан чоң. Мен ар кайсы элдердин улуттук музыкаларын бириктирип, ар кайсы мамлекеттердин башкача айтканда ири интернационалдык долбоорбу? Ооба, эл аралык долбоор. Мен Азербайжан, түркчө, англисче, арабча, казакча, орусча жана африкалыкча. Укмуш, бул сонун идея. Аны эртерээк ишке ашырыш керек. Албетте, сонун. Мен сага ийгиликтерди гана каалайм, Кудай буйурса. Иншалла. Сен деп жүрөмүн, согада бак жүрөмүн. Айналайым туган жер, басымды мен ийемин. Биле биле агайын, жүрөк отун жагайын. Елим бардан жайнаган асеманге салайын. Африка меним туган жерим, анселеби билеп жүрөгүн елим. Сагынам сагынам мен өзүмдү, мәңгиге суюк дем өлүм сени. Бирок да жаным жай табады, Казакстан эли кушак ашады. Экинчи отаным өзүм болдум, сенде бүгүн мен андан бастадым. Мен Африка элимде жакшы көремин, көп алемде көрдүм. Бирок менин үйүмдө Казакстаным бар, бактым экеним өзүм. Казакча ырлар бүгүнкү күндүн акыркы жаңылыктарынан болгон жок. Көптөгөн мага тааныш жана күнүмүш даамдардан сырткары бүгүн мен чыныгы экзотикалык тамак жеп көрдүм. Бул жактан бизге дагы бир мастер-класс кошулду. Биздин тамак даяр болгончо биз дагы буудай жасайбыз. Бирок Африкада дагы башка биз ар дайым жеп жүргөн амла бар. Амла? Сен адиссиңби? Ооба, бул атайын. Муну көптөгөн африкалыктар жактырат. Керимдин музыкалык тобундагы кесиптеши башында даярдалгандай буудай пастасынын ордуна чыныгы амла даярдоону сунуштады. Оо, мына чыныгы уста. Салам. Салам алейкум. Мен буудайды даярдагым келет. Биз Казакстанда эмнени колдонобуз? Бирок чыныгы амлени даярдоо туура болот чыгар. Бизде керектүү нерселердин баардыгы бар да, э? Ал муну Казакстанда табуу мүмкүн эмес экенин айтып, ошондуктан биз амланы Африкадагыдай көп жасайбыз жана жебейбиз. Ошентип амла ямсаны кургатып, аралаштырып отуруп, унго окшогон нерсени алат. Суроо туулат. Ямс деген эмне? Картошка сыяктуу. Крахмалдуу, узун көрүнгөн тамыр азык. Аны бөлүк-бөлүк кылып бышырып, андан соң майдалайт. Же болбосо бизче унга майдалайт. Андан өзгөчө аралашма даярдалат. Каша, пудинг, нан. Ушуну амала же амале деп аташат. Анын мекени Гана болуп эсептелет. Фатих Гананын тургуну, ошондуктан бизге бул тамакты даярдоо боюнча мастер-класс өттү. Аталган даам анын өлкөсүндө ар дайым дасторконго коюлат. Баардыгын кошунун кажети жок. Кичинеден кошу керек. Ачыгын айтсам, бул тамактын даамын түшүндүрүп берүү кыйын. Даяр болгон амладан бир сындырым үзүп, аны соуска малып жешет. Африкада кашык, вилкалар анчейин колдонулбайт. Баса, Батыш Африкада күрүч назиктиктин бир түрү болуп эсептелет. Себеби эгеде күрүчтүн баасы эттен дагы жогору болот. Жагымсыз жагдайы Африка континентинин көпчүлүк бөлүгүнүн жер кыртышы жакшы эмес. Күрүчтү өзгөчө шартта өстүрүү керектигин эске алганда, мен бул эмнеге окшош экенин дагы айта албайм. Бул эч нерсеге окшош эмес. Бул амла, амалага окшош. Амала кадимки амала. Бардыгы даяр болду. Эми африкалыктарча тамагың таттуу болсун дегенде кандай айтуу керектигин билүү эле калды. Аба бири. Курсагың тойгондон кийин бийлер башталары белгилүү да. Мавема, эй!
Zamu zamu ma we ma we ma we ma we zamu. African we have different styles of dance that is. Африкада ар бир аймактын өзүнө гана таандык болгон бийлүү стили болот. Бизде гуара бар, асонта, йорубанын же ганалыктардын бийи. Сенегалда дагы өзүнүкү бар. Азыр биз көрсөтүп жаткан бийдин түрү ар улуттуку. Ар биринен кичинеден алынган, бардыгы аралашкан поп дагы бар. Бул болсо костюмдар. Балдар ар кандай костюмдарды көрсөтүштү. Кийимдер туурасында эмнени айтып бересиңер? Different kind of African costume. Like you see, this is called buba and shoe. Сиздер көрүп тургандай, булардын бардыгы ар түрдүү. Мына бул ак өңдөгүсү мусулмандардын стилинде. Бул Африканын батышында кеңири тараган. Like now, I think almost all the African countries they put on this attire. Бирок муну ошол эле Зимбабведе, Нигерияда дагы көрүүгө болот. Кыскасы, Африканын бардык аймагында кийсе болот. You know, in the offices right now, a lot of African countries people dress like this to the office because people are in Africa still now. It's very. Керек болсо Африкага келген африкалыктардын басымдуусу өздөрүнүн кийимдерин кийишет. Белгилей кетчү жагдай салттуу улуттук кийимдери азыркы күндө деле Африкада абдан популярдуу. Эркектери менен аялдарынын түстүү кийимдери ар кандай майрамдарда гана кийишпейт. Мындай кийимди күнүмдүк турмушта дагы кийип жүрүшөт. Аны менен катар саякаттоого же башка жакка көчүп конууда көптөгөн африкалыктар көнбөй жатышса, ал сырткы көрүнүшү менен келип чыгышын жана башка жергиликтүү аймакты аныктоо жеңил болуп калат. Фатих ганалык аялдардын кийимдерин көрсөттү. Бул ганалыктардын стили. Сиздер билгендей, мен Ганаданмын го. Муну кийгенимде мен Африкадан экеним дароо түшүнүктүү болот. Негизинен ушундай кийимдерди биз жакта кийишет. Мына минтип ийнине. Бул падышалардын стили. Мындай кийим менен падышалар жүрөт. Бул royal style. Ошону менен катар мен байпакчанмын, карасаңыздар. Бирок жылаңайлак жүрүш керек. Мына бул кыса турганы менен колуңду же кийимиңди кыстырып койсо болот. Бул кевезден жасалганбы? Ооба, кевезден жасалган. Бул Анкара деп аталат. Сапаты жакшы. Европтардын костюмдарын көрүү калды. Бул жерден дагы биз ачык өңдөрдү көрүп турабыз, бирок тигилишинде айырма бар. And like this, it's we have the tribes in Africa. Бул ууру дипинис деп аталат. Биз Нигерияда ушундай кийебиз. Мына минтип туула бойдо ороп, белинен ылдый жагына чейин. Ал эми көйнөк буба деп аталат. Батыш Африкада ушундай кийим кийишет. Мурда бизде Бенин деген чоң империя болгон. Жүрүштөгү түстөрдү кандай көрүп жатасыздар? Абдан көңүлдү көтөрөт. Төш жагында сүрөт бар экен. Ал чоң шоорго окшош. Аялдар окшош өңдөгүлөрдү кийишет. Кездемеси атайын тест түрлөөдөн өткөн. Формасын сактоо үчүн бүктөмдөрүнө көңүл бурулат. Бул дагы өз кезегинде өзгөчө. Бир нече жолу жуулгандан кийин дагы кездеменин түзүлүшү эч өзгөрбөйт жана жапжаңы бойдон сакталат. Ооба, Африкада ачык түстөрдү сүйүшөт. Биз абдан ачык жана ак өңдү жакшы көрөбүз. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай. Give me my padola, my style, huh? Give me my papa, I'm smooth. Zamu, zamu, my way, my way. My way, my way, Africa. My way, my way. My way, my way. Zay, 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 zay. Zay, zay. Зай, зай. Зай, зай. Мына ушундай жүрөктү элжиреткен кызыктуу окуяларды күндө эле уга бербейбиз. Жаңы досторубузга баарыбыз чогулуп ыраазычылык билдирели. Астанада калсак дагы, эртеби кечпи ар бирибиз Африкага барышыбыз керек. Ушуну менен биз да африкалык жаңы досторубуз менен коштошобуз. Ал эми алдыда дагы көп бийлер, ырлар, улуттук кийимдер менен каада салттар жана таанышуулар күтүп турат. Анан албетте өзгөчө рецепттер менен ашкана, дүйүм тамактары дагы бар. Достуктун рецепттери.
Бирак менем өлімде қасастаны ба, бақты мекеним өзімде. Өлі, көмәлі? Ууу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 у